Туугандар, ассалому алейкум! Мынакей, азыркы күндө өзүңүздөр жакшы билгендей эле, Wildberriesте интернет соодасы өтө популярный болуп аткан мезгил. Бүгүн Котельникидебиз. Хаби деген мырза өзү 3,5 жылдык опыту менен биздин жердештер менен тең бөлүшүп, азыркы күндө жакшы ниша таппай, кайсы соодага барышты билбей жүргөн биздин мекендештерге жакшы жол жобосун көргөзүп, айтып берип коеюн деп атат. Туугандар, момундай детский колготкилерди сатып, азыркы күндө өтө жакшы выручкаларды көргөзүп, нечен нечен окуучуларды окутуп, азыр мени да чакырган экен: «Нургазы, келип көрсөтүп кетсең, өтө жакшы болот эле», — дейт. Туугандар, жүрүңүздөр анда, жакшы бир информация алып, жакшы бир ролик көргөзүп кетели. Хаби мырза, ассалому алейкум! Жакшысыңбы? Жакшы, кудайга шүгүр. Бизнесиңер жакшыбы? Аллага шүгүр, секен секен. Жакшы. Чакырган экенсиңер эле, ушул ниша таппай, эмне кылышын билбей, Wildberriesте жакшы түшүнбөй аткан биздин мекендештерибизди окутуп, үйрөтүп, ушуларды ушундай кылдырып атабыз деп. Өзүңүздү бир сыйра тааныштыра кетип туруп, анан кийин окуу жөнүндө айтып берсеңиз. Ассалому алейкум, кыргыз элим, амансыздарбы, туугандар, эл журт! Менин атым Хабибулла, Өзгөндөн болом. Ушул Wildberries сферасында уже почти 3,5 жылдан бери иштеп атабыз. Выручка, Аллага шүгүр, жакшы эле. Анан көп кыргыздардан сүйлөшүп, эми баягы мен бир жака барып окудум эле, андай болуп атат, мындай болуп атат деп проблемасын айткандан, анан өзүбүз обучение ачып үйрөтөлү деп. Обучение ачып, анан конкретно вот бизден 10 окуучу чыкса дагы, баардыгы мындай билип, доходко чыгып, баягындай Wildberriesтен кайтпай турган уровеньге чыгарып беребиз да. Кыскасы, 3,5 жылдан бери өтө жакшы результаттарды көргөзүп, ийне жибине чейин билип, бир айда как минимум 1,5 миллионго чейин оборотко чыгарганы балдарга жардам бересиңер. Ооба. Окуу акысы канча болуп атат эми? Бир ай окуйт дедиңизби? Эми бир ай, 2 айбы, ол менден окуп Кыскасы. Ушул жерден эми башка мага информация керек эмес деп кете берет. Өзүнө ишенип жана антип калгыча окуп отура берет. Анан баягындай Wildberriesте, мисалы үчүн, любой обучение барганда, окуганда окутат дагы, еще ошо саткан товарына ошол окуткан адам процент алат, 10%, 5%. Ал немесинен, соодасынан? Соодасынан. А бизде андай түшүнүк жок. Ол кел, кел, 50 000 берип оку, товарыңды сатып, жыргап жашап жүрө бер. То есть 50 000 берет, качан ушул жерден өзүнө ишенип, уверен болмоюнча, ушул жерде сиз менен келип, тем более 24 саат бою ушул жерде болот. 24 саат. Келип, каалаган маалында келип үйрөнүп кете беришет. Звонок кылат, хоть түнү 3тө келсин, 4тө келсин, без разницы. Үйрөтөбүз, процент албайбыз эч бир товарга. Анан 3000ден 10 000ге чейин деп коеюн, 15 000 айтпай, 3000ден 10 000ге чейин күнүнө соода кыла турган уровеньге чыгарып беребиз, это 100%. Так, анан бир айта кетчү нерсе, туугандар, окуу акысы 50 000 экен. Анан кийин ушул нишаны үйрөнүп, оборот кылып кетем деген жанында как минимум 200 000 акчасы болуш керек дедиңиз балдардын. Как минимум 200 000 бар балдар келе берсин дейт, туугандар, смело. Ага андай акчасы жок, анан жөн эле окууга неме кылып, оборот жанагынтип, оборотко акчасы жоктур, бул жерде мындай бекер эле мындай убактын кетирбесин деген мааниде айтып атат. Эгерде оборотко акчаңыздар болсо, как минимум бир айда 1,5 миллиондук оборотко чейин чыгарганы жардам берет экен. Көрсөтө кетсеңиз, ошол боюнча по факту көргөзүп коелу. Мен азыркы немени айтайын, мына. Ученикиңиз. Ученик булчу башка жакта окуган, башка жакта окуп, башка товарларды саткан дагы. Анан азыр эменде вот бир айда 1 400 000 сомдук выручка кылды. Именно сизде окуп, именно мынакей моундай. Наркы колготкини алдым, ошол колготки жок, берки 6 штук. Ушул колготкиден эле, бир эле колготкиден, вот ушул эле, мисалы үчүн, бул жерде бизде 10 колготки бар. Ушунун бирөөсүнөн эле бул почти 1 400 000 выручка кылды 29 күндө. Мынакей, туугандар, көрдүңөрбү, по факту бул жакта жигиттер да отурат. Уже биринчи заказдары түшүп, уже жети заказ түштү дейт. Биринчи аккаунтун ачып эле соодага. Кечээ келген, кечээ өзүм бир ачкан болот эми жердеш. Буну эми алып келип, неметип, вот кечээ аккаунтун неметип ачып бердик. Вот барып көрсөңөр болот. Кыскасы айтканда, почин бар дең уже эле бир күндө. Бир күндө эле. Вот бул ушул товарларды сатат. Неме болсочу, көрсөтүп өтсөм, ушул товарларды сатышат. Основном бүт ушундай детский колготкилер экен. Мындайча айтканда, силер уже выбирать эткен ниша ушул экен да. Ушул боюнча, кыскасы, ийне жибине чейин билишет экен, туугандар. Ошол 50 000 сом окууга, андан сырткары жаныңарда дагы бир 200 000 акча болсо, оборотко киргизип. Айына 1,5 миллионго чейин оборотуңарды көтөрүп бергени Хаби мырза жардам берет экен, туугандар. Телефон номерин, WhatsApp видеонун астына жазып коем, кайрыла бересиңер, туугандар. Круглосуточно айта бериң. Анан буларга биз сүрөт жасатканбыз да, сүрөттөрүн бекер беребиз. Келип окугандарга моундай обложкалар, силердин сайтыңарга, силердин аккаунтуңарга обложкаларды еще бекер берет экен. Сразу эле скачать этип, сайтын сразу даярдап. Даярдап, өзүм киргизип берем, болду, кетти да, продажа менен кете берет. Анан эгерде 1,5 миллион, 1 миллион акчам бар дегендер болсо, келсе, сүйлөшүп, аларга 7000ден 15 000ге чейин доход бар. Күнүнө? Күнүнө 7000ден 15 000. Гарантия? Гарантия. Эгерде мен ошону кылып бере албасам, мага берген обучение акчасын кайтарып берем. Мынакей, туугандар, көрдүңөрбү? Эгерде 1,5 миллион акча менен келип оборотко отурам десеңиздер, күнүнө 10 000 рубльга чейин даже. 7000ден. 7000ден 10 000ге чейин выручка, гарантия дейт, туугандар, гарантия менен дейт, туугандар. Ошондой эле кошумчалай кетчү нерсе, Хаби мырзанын бир тууган агасынын Дасмия деген рестораны да бар экен, туугандар. Мындайча айтканда, тойканасы. Ошол жерде той өткүзүп жаткан жанагындай эки жашка ушинтип Вайлдберриске окуучу 50 000 сомдук сертификат дагы ошол жерде бесплатный берилип атат экен, туугандар. Толук маалымат алыш үчүн ошол эле Хаби мырзанын телефон номерине кайрыла бересиздер, туугандар. Ушундай, кеттик анда.